Аман Саспаев, «Татым туз аңгемеси». Суу айрыгына жакын саздакка чыккан кыяк чөптү ыктап, жалгыз түтөн кыргыз жашады. Көл кыргыздар ошол жакка ооп келип кайткан эмиш. Ошолордон Келгинбай аттуу бир төтөн кыргыз ошол жерди мекендеп калыптыр. Оор келте оорусуна кириптер болуп, сапарга шайы келбегендиктен, О, оймокчон, жар дүйнөдө көргөн жалгыз уулум эле, ал сага аманат. Мобу түйүнчөктү катып кой. Кокус ары бурулуп кетсе, сууга эзип оозуна атабыз. Айыгып мал болсо, колуна бер. Карыган кезимде Кудай элден ажыратпасын. Неберемди энеңдин этегине салып бер, балам. Жыттап жүрөйүн деди. Эмчектеги баласын кайненесине карматып, көз жашын элден жашырып сыкты. Сүрдүккөн кыргыздар жөө жалаң мекенине сапар чегишти. Өңү көгүлтүр тартып, жан күйөрү жалгыз оймокчонун колунда калды. Ата конушуна кайта албай, чет жерде аргасыз жалгыз түтөн калгандан кийин, оймокчон бар болгону бир кыз, эки эркек төрөдү. Анын экөө жерге көмүлдү да, бирин тирүү калтырды. Баланын аты Эшбол эле. Ал уездик шаардан окуп жүрүп, мугалим болгон соң, башталгыч мектепте иштей баштады. Совет жеринде силердей балдар жайында Крым деген жерге барып ойношот. Моюндарына кызыл жагоо байлашат. Бирок үчүнчү жылы эле гоминданттык полициялар тарабынан кармалып, түрмөгө жабылды. Кагылайын, энеке. Ыйлаба. Жаным аман болсо, кайра келем. Эшен, мына бул туздан бир кемирип апап жүр, өз жериңдин тузу. Коменданттык желдеттер бийлеп турган караңгылык жылдары калың журтка келте оорусу тарады. Дал ушул оор апат Келгинбай чалдын кемпири Оймокчонду жалмап жолго түштү. Шордуу чал кемпирин шейшебине ороп көмдү. Түйүнчөк ичинде бармактай туз бар эле. Келгинбай тузду алаканына салып, бир нече ирет тилин тийгизип, шербеттүү даамдан бетер туздуу экен, кумарлана жутту. О, Жараткан, жалмында мендей шордуу бар бекен? Элди жуткан келте менден несине тартынды экен? Аскер формасын кийген бир бейтааныш жигит үйгө шып кирип келди. Майор Келгинбаев Эшбол азыр комиссар. Атам тирүү болсо, сүрөтүмдү ошол кишиге тапшыр. Болбосо энеме бер деп табыштады. Оозуңан айланайын, туз даам ооз тийип кет. Кайра айланып келериңе жакшы. Рахмат. Эл боштондугу үчүн күрөшүп, мына ошол чоң кыргында биздин Эшбол да курман болду. Шордуу чал баласы жөнүндө шум кабарды укканда, эсинен таанып, кулап түштү. Жалгызым, кулунум. Чыңырып жиберип, чал кайрадан кулады. Бул жолу бир күн ичинде эле алжып чыга келди. Эртеси кошунасы Мусапыр чалды өз үйүнө киргизип алып, Келгинбай бирде соо болсо, бирде алжып сүйлөдү. Кечээ эшеним келип, бүгүн муунум кирип калыптыр. Элге кетет окшойбуз. Та жүрө эми, элге кетели. Кайгы кападан кутулалы. Тузуңду эми бөлүп жеп коелу деп эшеним жаныма келип айтты. Мына бул Ысык көлдүн туулган жеринин тузу. О, кагылайын, уйгур туугандар, эшеним экөөбүздү узаткыла. Менин чоң арманым эле эшенди колунан жетелеп барып, эл журтуна кошоорум болчу. Ошентип Келгинбай кирпик какпады. Бир күн эртең менен Мусапыр чал төшөгүндө жансыз жатканы билинди. Кармаган соопкерлердин айтымына караганда, чалдын оозунда өз жеринин татым тузу бар экен.